Это один из объектов, который был незаконно продан в 2007 году. В 2010 было завершено строительство вот этого здания, и оно стоит более 10 лет просто пустым, никому не принадлежащим. Это Эльдияр Бакиров, редактор Ожского бюро «Клоп». В конце лета 2021 года он выпустил расследование «Как мэрия Аша продает земли Центра реабилитации детей с ограниченными возможностями здоровья». И сейчас продолжает внимательно отслеживать тему. Из 1,5 гектаров земли реабилитационного центра по факту центра осталось только треть. В прошлом юрист в банке, сейчас Эльдияра больше влекут данные распутывания коррупционных схем. Шерстить интернет, разрывать его, находить информацию, что-то эксклюзивы и так далее. Ну, или какой-нибудь слив информации, ты его проверяешь, и это очень круто. Когда ограниченное количество людей знает какую-то информацию, это, я считаю, это интересно. Он был студентом школы журналистики «Клоп». Теперь работает в Ожском бюро этого медиа. Школа журналистики «Клоп» на кыргызском языке для региональных медиа стала источником кадров. Где-то 30 студентов уже работает в сфере журналистики, в смежных отраслях, то есть не только журналисты, но и СММ. Мен дагы негизи эл катары буга чейин эл бакыт издеп башка жактарга кетип атпайбы. Ансарындай мен дагы Кыргызстанда жүрүп же үй ала албай, же үйлөнө албай жүргөн мезгилде Россияга мигрант болуп кеткем да. Сайпидин Султанов в профессию пришел довольно поздно. Работал в редакции государственной газеты, сейчас в студии популярного YouTube-шоу Тимиров Лайф. Кыргыз тилдүү көбүнчө сайттарга барып көрдүм. Анан алар айтат да, жашыңыз канчада? Анан менин жашым 50гө чукулдап калган. Анан жашыңыз мынчада болсо, анан опытыңыз аз болсо, анан биз сизди жумушка ала албайбыз го деген нерсе болот. А клубтун айырмачылыгы алар сенин жашыңа карабайт экен, ал сенин жөндөмүңө карайт экен, ал сенин ошого аракет кылып атканыңа карайт экен да. Алар тетирисинче мага алар мындай стимул берди да. Мы обучаем 3 месяца, но 3 месяца это не только обучение, но это и практика. Получается, сначала они обучаются стандартам журналистики, онлайн-журналистики, видео, фото и СММ. Также проводятся тренинги по медиазаконодательству. Во время обучения они приходят к нам и пишут свои статьи, начинают писать свои статьи совместно с редакторами. Стараемся, чтобы наши студенты были всегда объективными, придерживались стандартам, этики. Первая школа журналистики на кыргызском языке стартовала 18 декабря 2017 года. С тех пор Клоп провел уже 9 таких школ и выпустил 146 слушателей. Одна из них – Айбике Адилет кызы. Мен 19 жаштамын. Клопко мектепти бүткөндөн кийин эле келдим десем болот. В первый же год работы Айбике прошла все, что закаляет кыргызских журналистов. На парламентских выборах в октябре 2020 года на одном из участков на нее с оператором Клоп напали. Но даже это не отвратило юную девушку от профессии. Мага көбүнчө аймактарга чыккан жагат. Анткени ар бир аймакты элинин мындай кандай жашоосун ар бир аймактан түшүнөсүң да. Анан алардын көйгөйүн угуп, алар сен бул жака келип материалды чыгаргандан кийин алар рахмат айтканда, бул биз ушун үчүн эле иштеп атабыз го деген ойлор келет да. Мисалы, сен жазган макалаңды парламентте көтөрсө маселесин, сен жазган макалаңдан улам кимдир бирөөнүн ушул ишине көңүл буруп ошол чечилгенде, вот мага ушул эле керек болчу дегендей жыйынтык берет, аябай башкача сезимдер.